Феруза эне жүрөгү асман жактан кат катуу калдайып, адыр жондуу имерчиктей айланып, чакмак чыгып, чарч этип чагылган кара нөшөр төккөн турат камданып. Ачык күндүн бүркөлгөнүн карачы, көйнөк кийбей ойноп кеткен баласы. Ушул нөшөр тийбесе деп уулума, үйдөн тынбайт энесинин баласы. Булут тарап, асман чайыттай ачылды, күн желкеден теше тиктеп чайкыды. Эми уулумдун этине ысык өтөт деп, энесинин капатыга ашынды. Уулу келди, бүркөлгөнсүп кабагы. Ошол кезде даяр эле тамагы, куюп берип чөмуртаса кубанып, курган эне калбайт эле жанагы. Уулу келди, төшөгүнө жай жатты. Ошондо да эне тынчып калмакпы? Кыңкылтата, кыңкылтата акырын, кулунумду бастыбы деп албасты. Жайдыр кыштыр жайлоо жыты илеби, баласында бардык ою тилеги. Билбейм, кандай заттан турду экен бизди тууган энелердин жүрөгү.